өткөн өзүбүздүн жыйындачы бизге мындай деп жооп берди. Бизде туруктуу комиссиябыз бар ички деди. Ошо комиссия кайсы бакты кандай тигет ошо чечим кабыл алат деди. Анын ичинде депутаттар барбы десек депутаттар жок деди. Туурабы? Ошо комиссиянын туруктуу комиссиянын мүчөлөрүн белгилечи бизге деп биз ошо жанагы Базарбек Кошович көтөргөн суроо ошо болчу да. Ошо туруктуу комиссия чечимди ошолор кабыл алып атат. Могу 9000 сомдук бакты алыш үчүн алгана алалы деп туурабы? Ошондо жооп алдык да өткөндө. Ошондой туруктуу комиссиянын ошо кайсы комиссия кимдер аты жөндөрүн бизге белгилечи, детализациясын белгилечи, канча жолу тендер болду эле, ачык акыйкат болду беле, кайсы сайттарга илинген, кандай приоритеттер, кандай дислокациялар, кайсы көчөлөргө, кайсы эмдиги жылы кандай эмне пландарыңар бар. Бүт суроолорду ушу биз баягы официалдык түрдө өткөндө бергенбиз да. Анан акырая келгенде ошо комиссияга такалганбыз. Комиссия чечет, комиссия жоопкерчилигин алган, а биз исполнительбиз деп. Туурабы? Ошондой болгон да. Суроо жооп бизде. Анан ошо бүгүн башында айтып атканда ошо комиссиянын мүчөлөрүнүн тизмелери бизде жок болгон Базарбек Кошович айтып атпайбы? Бизде бир жума мурун берген заданиялардын бирөөсүн да аткарган жоксуңар. Силер билесиңерби же билбейсиңерби деп башында баягы суроо жоопко баягы кирип кеткенибиз ошо болду да. Бизде эчтеке маалымат жок. Бир жума мурун айтылган сөздөрдүн берилген суроолорун бир дагы запросун официалдык мерде мэрия бизге бере элек депутатский корпуска. Ошон үчүн баягы муну маселени караганга кажети барбы, жокпу деген маселе ошо көтөрүлгөн ошондон да. Анан курижиши вице-мэрге да бүгүн айтканбыз да, эмкиде курижиши вице-мэр келсин. Бүгүн күндө эмне үчүн ошо кагаздарды бир жума мурун берген суроолорго, биздин официальный запросторго эмне үчүн бизге жооп берген жоксуңар? Бир жума сурок мөөнөт бердик элек депчи.